Мен тәртіп бойынша қалмадым. Ұқтыңыз ба? Үшін сен жалғыз сөйлесің керек. Сен суда өтесің жоқ еді. Кайсы жерде мектептин директору мугалим акча чогултуп баштаса, жаңылбасам 999 800 500 деген номердеги телефонго чалсаңыздар болот. Телефон довериясын ачып жатпаңыз. Абдан көп кайрылуулар, директорлор, мугалимдер, баягы ремонттун акчасын чогултуп аткандар абдан көп. Экинчи жыл чалып атат, экинчи жыл телефонду албай жатат. Же кайрылуулар көп, же тиякта эч ким жок да. Ал бираздан кайра чалып көрөсүз. Кандай капаситет керек? Жаңа неме боюнча кимге обращаться еттик го? Телефон доверия боюнча ким курировать этет? Чекинин албашы департаменти Кандай капаситет жасалбай экен? Мыйзам боюнча сиз мени жерден кабыл албайсыз. Мен жооп кеңешинин депутатымын. Кандай капаситет? Мен өзүм депутат болгом. Меники план боюнча бирөөдөн алып кеңеште турат. АБН 40 миллион доллар. Жооп кеңешинин депутатынын статусун билесизби? Депутаттар күн мурдама жазылат, аны кабыл алат. Бүт депутаттар ушул. Жок. Депутаттар бир. Мыйзам деген нерсе башка нерсе. Депутаттар жоготатын сизден кабыл аласыз. Биз кабыл алам, АБН турат. Бүгүн эйлер алып, ошондой кабыл алам. Сизде эң катар мен эл катар эмес, мен жооп кеңешинин депутатымын. Билип атам. Сиз бир жазып коюшуңуз керек. Андай жок мыйзамда мен. Мыйзамда мен ошондой, мен тартип менен кабыл алам. Сиз тартип менен эмес, сиз мыйзам менен кабыл аласыз. Эшикте сиз аны кетпеңиз. Сиз мыйзам менен кабыл аласыз. Сиз иш кылып атканда орун басаңыз, маданияты сактаңыз, монтип жөйлөп жүрбөңүз. Мектептен коркутпаңыз. Бүтүп турдум, күтүңүз. Сизди келет деп айтып турбайсыз. Мен биринчи күнү түшкө чейин менде төз совещание. Сиз жаздырып коюңуз помощниктен. Мен буга чейин депутаттын барына иштешип турам. 1-2 мүнөт кечиктирбей кабыл алам. Күтүп туруңуз. Бизде эл аралык мыйзам бар. Менде эл аралык ратификация бар. Мыйзамда депутат мыйзам эшик тееп кирип келип, мен тепкен жокмун эшикти. Чогулуш болуп атканда, сиз ишке тоскоолуп атасыз. Кабыл албайсыз. Мен кабыл алам, 5 мүнөттөн кабыл алам. Кандай 5 мүнөттөн, качан 5 мүнөт? АБН турат тиякта, АБНден кабыл алам. Мен мыйзам боюнча сурдум. Мыйзам боюнча, кайсы мыйзам боюнча? Жооп кеңеш. Сиз жооп кеңештин статусу боюнча мыйзамды сыйласаңыз, келатканда чалдырып коюңуз. Мен сатылчылар анда болбойт. Сиз ар бир депутатка төлөй бересизби? Сиздин кандай укугуңуз бар төлөгөнгө? Сиз чогулуш кыласам, кабыл албайсыз деп суратам. Мыйзам боюнча суратам. Буякта жардам сурат. Орун басап турганда мыйзам боюнча суратам. Кабыл аласыз, албайсызбы? Мен тартип боюнча кабыл алдым. Уктуңузбу? Мыйзам боюнча кабыл аласыз. Биринчи зам. Телефон доверия боюнча келди эле. 3 күндөн бери чалып атабыз, бир да жооп алган жокпуз. Жана кандай капаситет айтпады эле. Жаңы чыкканбы? Эч албай атат. Неме чалбай эле коюшуңуз, азыр ушул телефон доверия кайда турат? Ким алып алат бул телефон? Аны, по-моему, бир кеңешчисине мегафондон алып байлап берген ал боюнча мен алып. Бул бир эле киши жооп береби буякта? Жок, ошол жерде маалымат жазылат да, полностью ошондой неме болот. Отдельный неме эмеспи бул? Жок, ошо линия кылып, отдельный неме берилген да, бирок азыр кайсыңыз бирок айда чыккан маселени жок билген министр образования бүт Кыргызстанга ушундай телефон доверия бар деп айтып атат да. Жаңы кече мурда эле ачылды. Мен 3 күн болду чалып атканыма. Мен же чалып жооп алган жокмун, же WhatsAppка жазып жооп алган жокмун. Мен жогорку кеңештин депутатымын. Мен мага жазгандардан, мага чалгандардан сурасаңыз, кантип жооп берет экенин мен өзүм жооп берем барначы. Силер монтип телефон доверияны киргизип, монтип телефон доверияңарды эч ким албагандан кийин анын смыслын киргизгендерин силердин? Еще дагы бир помощник өлүп коюп турсаңар, ал ким кайсы помощник? Помощник эмес, бир
немеге байланган, бирок ал жерден баардыгына жөнөтүлөт. Siz bilmeysiz kimle baylanganını. Показ мен мурда жуман асыл, мен командировкада жүрүм, төрөган мен. Cuma tahtırla kimle baylanganını, al erkek kimle çalıp tadı. Биз ал боюнча министрликте Бекер Усманалиев орун басар бар деп статистика. Тиги шашылмай нема? Бұл деген бер жагы мыйзамсыз болсо да бер жагы бул аманат да. Ушунча адамды силер ошол жака чалууга деп өзүңөр сөз берип коюп турган бул албай атканыңар мунун кандай түшүнүшү бар? Албай аткан ал боюнча мен неме болгон жок. Иштебей аткан деп. Мына да бир жол чалабы? Жок, чалдың сен. Мурда жуман эле неме болгон. Жок, ошону элге чыгарардын алдында мындай иштетип алып туруп, каратып алып туруп анан кийин жасаш керек да муну. Анан кийин силер элге чыгып туруп эле ушундай телефон доверие бар деп туруп анан кийин бул телефонуңар эч ким албаса же жөндү бир жерге бир бурчка алып барып көп салсаңар болсоңор. Мен ойлойм муну бир атайын кабинет бөлүп берипсиздер, ошол жерге специалисттерди отургузуп анан жөтүп аткан кезде. Бөлүнөт. Азыр көбөрөт атат, бизде ремонт. Жок, ошо кабинет бөлүнгөндөн кийин анан кийин чыгарбайсыңар интернетке. Азыр пока иштеп неме болуш керек. Мына иштеген эч ким жок. Бул азыр биз аны иретке келтиребиз. Иретке келтиргенден чыгарып атам да. Эми сиздер экөөбүздүн мамлекеттик кызматкерибиз. Мен жогорку кеңештин депутатымын. Мага эл ушинтип сүйлөш, ушинтип бир ушундай чыгарып берет деген эмес. Сонду да кичине мындай неме кылайлы, азатайлы да. Эмне бир жерге барсаң да томно тийип бересиң. Мен өзүм сүйлөшкөн манерам ушундай. Сиз азыр неме болот? Мен деле мамлекеттик кызмат. Жок, мен манерам ушундай сүйлөшкөн. Мени көп жылдан бери элдер тааныйт. Мен ушундай манерада сүйлөшөм. Анан кийин силер эгер кемчилик келтирип атсаңар, анан силер менен кантип сүйлөшөм мен? Биз кемчилик эми айтып атпайм. Мурда жуман неме болду? Азыр иретке. Мен сизге түшүндүрүп берип атам, Мен сизге айтып атам. Силер мамлекеттик кызматкерсиз, тура айтып атасыз. Сиз эл үчүн иштейсиз. Мен да эл үчүн иштейм да. Анан мен сизге жооп берип атам. Мисалы, менин телефонум бар да. Мен элдерге берген телефонум бар, жазылып турат менин телефонум деп. Менин Instagram баракчам бар, мен сизге ачып көрсөтүп берем. Канча адамга мен бир күндө жооп берет экенимди, канча жумуш кылат экенимди. Ошентип мен элдерге сөз бергенден кийин мен ошону аткарам да. Мен эл болжек деле ошондой болсун. Мен мага тиешелүү болсо мен ага ертип алып жооп берем. Жок, силер эмнеге иштебегенде номерди чыгарып саламатсыздар. Азыр телефон доверия жаңы чыкканды кто этот занимается? Иштебейт, никто не берет деп атат. WhatsApp'ка да жооп бербейт, телефонду эч ким албайт. Но это не мы занимаемся. А кто занимается? Медина или Мадина, который номер есть. А кто это, где она? Или он? Давайте сейчас разберемся. Азыр чалды, то занято, то эч ким телефонду көтөрбөйт. А занято, бирөө чалып атканда ошол телефон занят болуп калган үчүн эле занято болуп атат да. Можно разобраться. Номерин билесиз? Сиз деген замминистрсиз да, туурабы? Да, есть. Сен карабайсызбы, мен силер номер бергенден кийин бир жума болду. Мына мен келдим азыр могу жергечи. Силер до сих пор билбейткенсиңер ким жооп берет экен. Надо разобраться деп атат бул байке. Жоқ, сіз сөзді ұрбаңыз, кешіріп қоңыз. Я разобраться дегенде, я сейчас только этот номер взял, сегодня зарегистрировался. В смысле, сизде был номер? Жоқ, менде емес. Ответственного человека. Кана ответственный человек? Сиздер министрликте отур. Жүргенде чоң эле министрге келди. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Менин суроом мындай, мындан бир жума мурун телефон доверияды немеге чыгаргансыңар, интернетке чыгаргансыңар. Ошол телефон доверияга мен 3 күндөн бери чалып атам. 3 күндөн бери эч ким телефонду алып койгон жок. WhatsApp'ка жооп бербейди. Мага мектептер боюнча моншалык суроолор баары мага келип түшүп турган артында эмнеге телефон доверия бар болсо, ал телефон доверия иштебейт деген суроолор келип атат да. Анан ошол себептен мен сизге келгем. Эртең менен мен Аскар келчи. Азыр деле чалат? Азыр деле. Аскар телефон доверия берген маалыматтар берсек. Жок, телефон доверия берген эртең менен. Сага бербедим, поручение жана. Экөөнө поручение кылып, кыял менен келген. Мен силер WhatsApp'ка
написал WhatsApp. Да, не отвечаю. WhatsApp'tan ben elit ölçmekte koyucu yazarlarından ise de naklen ilgili Отырыңыздар. Қайсы күні жастыңыз? Менде мұны жазғаным бар. Ne kadar bunu zaten telefonda. Жоқ, аяққа жазыш керек. Sizin videonuz var mı? Videonuzda номерін de жазыптырсыздар, WhatsApp'ta da жазыптырсыздар. Мына 28-ден 3 сентябрьге чейин ким эмне жазып калдырганын бүгүн эле поручениялар менен канча милдеттер экенибизге жазып берейин. Ар бир жазып фамилиясын калтырдым. Телефонда. Мен сиздики эч жерден көргөнмүн. Неме жоқ. А какой ваш номер? Жоқ. Номерин жазып койсун. Жоқ, неме сиз номерин жоқ, мына. Мне не надо во сколько... Эжеке, мне не надо смотреть, во сколько я звонил. Мне надо, чтобы вот этот номер работал. Раз вы объявили, что этот номер работает... Работает, не работает. Здесь какая-то трагическая случайность. Мына сизге ким качан чалган? Это череда событий. Сіздердің де сөйлесіңіз. Сиз да сөйлөгөн сөз болуп коюңуз. Жоқ, мен оған сіз тұрватырмыз. Мен биринчи жашымда болуп койсом. Мен жоғарғы кеңестің депутатымын байкемен. Канча жыл болду депутат болгонуңузга? Хамек апарович, бұяқта менде неме жоқ, бұяқта мен улуум ана үчүмүн дегенде мага 19.000 адамсың, ушул нерселерди проблемалар чечесин деп туруп добуш берип койгон. Мага мындай болот боюнча айтпаңыз. Сиз жок, мен 20 жыл депутат болгом. Бирок Ал сиз болгонсуз. бир министрди могу так узун берген эмесмин. Мен так дuygan жокмун. Сиз жоғарғы сиздин улуу адамдар кабылдамады турат. График боюнча калабыз. Биринчи укмам. Мен деген экинчи, мен сизге ошол депутаттын статусу жөнүндө законду угуп коюн, ошол законду сиз бузуп атасыз. Депутаттын этикасы жөнүндө мыйзам 18-жылы 11-жылы кабылган. Депутатская этика, 8 статья. Сиз да жазгансыз. В своей деятельности депутат должен придерживаться общепризнанным нормам морали. Кабылдамай келгенде жазып коюңуз. Сохранить собственное достоинство. Иппелен кийимиңизди караңыз, мен сотрудниктер кийимдер, көчө жүргөндө кийип аласыз. Уважать честь и достоинство других депутатов. Иных должностных лиц, иных это мы. Мен орынбасарым менен кеңешим өтө алсам, сиз эшикти таштап кетесиз. Төртүнчүдөн, воздействовать действия заявлений и поступков, которые компрометируют жоғарғы кеңеш. Сиздин азыркы иш аракетиңиз, сиз блогер катары кирип келдиңиз. Сиз депутат катары мурун айтып койсоңуз, мен балдарым тозолуп кирсин. Избиратели и государство в целом. Сиздин азыркы аракетиңиз ошол депутат деген жогорку статусту өтө кесепетин тийгизип жатат. А сиздин маселе боюнча мына жооп бердим. Мынакей 28-ден 3-үнө чейин ким эмне деп жазган, ким эмне деп жооп берет. Бүгүн эртең совещание тапшырдым. Ишемби жекшемби күндөрү мен орнумуздан иштегенбиз. Бул биринчи. Сизден улуу адам турса, аны жөйлөп кетиңиз. Аякта Азиатский банктын өкүлү турат. Алар биздин донор. Алар Кыргызстан депутат жөнүндө эмне ойлоп калды. Үчүнчү күн ар бир депутатты кечки саат 7-ден алган. Себеби күндүз эртең мененки 7-ден кечки саат 7-ге чейин бизде 3,5 миллион адам бар. 2359 мектеп бар. 100ден ашык окуу жай бар. 2013 бала бакча бар. Ар миллион бөлүгү бар. 100 лицей бар. 130 суз бар. Ошон үчүн эгерде келем десеңиз, албетте кабыл алыңыз. Күн бутан жазып коюңуз. Чалдырып коюңуз. Мен бүт депутаттар ошон иштешем. Мен жоғарғы кеңештің депутаты боюнча 19.000 адам нерсени берсиз. Анткени мен ушинтип элдер менен сүйлөшүп ушинтип жолу. Сүйлөшкөн жоксуң, сөйлөп кирдиң. Сен эшикти тарс ачып, мен кеңешиме отурсам үстүнөн кирдиң. Менде неме бар? Менде видео бар. Видео бар жазылды. Видео бар. Сизден суранып уруксатты деп кирдим. Сиз могу боюнча, эгер немесен жоғарғы кеңешке катышсаңыз болот. Сиз жазыңыз ошону. Хорошо? Анан ошондон кийин работать. Сиз жазыңыз. Мен да жазам. Анан кийин сиз да жазыңыз. Мен да кабыл албайт деп жазам. Мен да кабыл отурбайсызбы? Отурбайсызбы? Сиздин келгениңиз сиз мындай сүйлөшөсүзбү деп же мындай сиз жакка эмне келдиңиз? Иштеген келдиңизби? Аны сиз жалгыз сүйлөшүңүз. Мен айтсаңыз келдиңизби? Жок, мен эмне үчүн сен жалгыз сүйлөшүң керек? Сен сурап атасың, жооп берет ана.